Программабызды улантабыз, урматтуу туугандар. Бизде алгачкы коногубуз бар. Тааныштырабыз. Бизде бүгүн конокто режиссер Асамидин Мухитдинов. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Асамидин. Кутмандуу таңыңыз менен. Сиз Болсын. Келиңиз. Кыргыз элим, Кыргызстан, кутмандуу таңыңыздар менен. Сиздин жаңы эмгегиңиз жөнүндө сүйлөшсөк, Ажар деген мелодрама десек болобу? Буюрса чыгып атат, чыгып баштады, бүгүн чыгат, буюрса көрсөтүлөт. Ошол премьерасы Манас кинотеатрында. Негизги жанры мелодрама. Кошумча жанрлар. Драма бар, мистика аябай кенен бергенбиз мистика. Да, бир топ кошумча жанрлар бар. Бүгүнкү заманбап кино талаптарына жооп берген, мен оюнча аябай көп жанрларды өз ичине камтыган фильм деп айтсак, жаңылыш болбос. Эми кандай деңгээлде тартылды, кандай аны эми эл өзү көрүп, Бүгүн барып өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. демек Бишкектин чоң экрандарынын бардыгына бүгүндөн баштап көрсөтүлөт. Буюрса бүгүндөн баштап бардык кинотеатрларда баштады. Ошто дагы, Бишкекте дагы. Канча убакытта тарттыңыздар жана башкы каарманда ким болду? Фильм башталганда мындан 3 жыл мурда сценарий даяр болуп, Мурза Капаровдун Күнөсү арал деген чыгармасынын негизинде сценарийин мен жаздым. Ошол чыгарманын негизинде даярдала башталган. 3 жыл мурда кээ бир себептерге байланыштуу бүтпөй калып, быйыл кайрадан анын тартууну запуск кылып, чечип, быйыл июнда баштаган болсок, сентябрдын акырында тартуулап бүттү. Андан кийин монтаж, дубляждар менен бүгүнкү күнгө даяр болду. Башкы каарман тууралуу сөзсөлө. Башкы каарман жаңы, жүз деп айтсам жаңылышпайм, биринчи жолу буга чейин мурда клипке дагы өзүм тарткан болчумун, ал кызды, анда мектепте окуйт болчу. Андан 2 жылдан кийин эми толук метраждуу фильмге тарттым ал кызды. Демек сиз өзүңүз чакырдыңыз. Айбике Азатбек кызы, өзүмдүн окуучум, актерлик чеберчилик жактан өзүмөн сабак алып. Демек сиз окутат дагы турбайсызбы актерлукка? Мен атай окуу жай эмес, ар бир кино долбоор башталганда, бизде эми билесиңер, кыргыз киносунда актер, актрисанын жетишсиздиги байкалат дайым. Ар бир проект алдынан кастингден жаңы эл ичиндеги таланттарды тандап алышка мажбур болобуз. Алар билимсиз, эч кандай түшүнүгү жок, камерамен иштеп, актерлик чеберчиликти жогорку деңгээлде бере алат деген эч кандай кепилдик жок. Ошон үчүн долбоор алдынан сөзсүз биздин кинокомпания ар бир тандап алган эмебизди окутабыз сөзсүз. Тандоо бүткөндөн кийин аларды окутуп, тарбиялап, даяр болгондон кийин гана тартабыз. Жакшы. Буга чейин башка жанрда тарттыңыз беле? Анан кайсы жанр? Даректүү тасмаларды тарттым. Кеңирээк. Даректүү тасмаларды тарттым. Эми даяр болду деп эмне кылгандан кийин киностудия ачып, ошарында негизинен жасаган иштерибиз ырчыларыбызга музыкалык клиптерди тартуу, анан болсо даректүү тасмаларды тарттым. Быйыл Султан Ибраимовдун 90 жылдыгына карата Ошто өткөрүлгөн эскерүү кечеде ошол Султан Ибраимов жөнүндөгү даректүү тасма, кыскасы ушундай даректүү тасмаларды тартып, игровой деп коет, көркөм тасма. Көркөм тасма жаатында бул биринчиси. Бирок өзү мен көркөм тасма тартуучу режиссер келсем. Ошол сизге көбүрөөк жагат, кесибиңиз боюнча да ошол жан дүйнөңүзгө да жагат. Жакшы, мындай ошол тартуу учурундачы кадрдан сырткары адамдар көп жумушту бүтүрөт да. Тартууда канча адам эмгектендиңиздер? Тартуу жамааты. Административдик топ бизде 7 кишиден турат. Тартуучу топ 15тен ашык
актер актрисалар эми негизги ролдорду эпизоддордо кошо эсептегенде 100га жакын балдар массовка деп коебуз, алар менен кошо эсептесе дагы бир канча жүздөгөн адамдар. Эмне үчүн ажар деп койдуңуздар? Ажар десе биз ойлоп турубуз баягы чыгарма боюнча деп эле. Чыгарма боюнча акыркы бир тал ширкесин күйгүзүп анан карышкыр менен кала берет эмеспи? Жана канча деген монологдор окулган ал ажар темасындачы. Мен атты тандап алганда ушул нерсе эки нерсе ортосунда аябай көп баягы кыйналганмын. Өзү Күнөс Тарал болсо чыгарманын аты, анан фильм кылганда Ажар деп коюп. Бул жакта бардыгыбызга жакшы белгилүү Баялиновдун Ажар чыгармасы. Бардыгын ой ошого кетет, анан ар ким ар түрдүү ойлойт. Даже бизде урушкан кишилер болду ушул эмеде. Силер эмнеге бузуп атасыңар өзүңөр, баягы коммерциялык мени көздөп, бирөөнүн атын уурдап деген сөздөрдү да уктук, ачыкча эле бетибизге айтып. Бирок неге Ажар? Мен бул картинаны тартуудан максат кылганда кыргыз жеринин ажарын эң биринчи. Себеби биздин фильмдерибиз ушундай болуш керек, ар тараптан элибизге кызмат кылыш керек. Мен жеке оюм бул албетте. Ар тараптан. Бизде туризмди күчөтүү, эми бул дагы өзүнчө мен ойлойм, салым болот мамлекеттин экономикасынын жогорулашына деп ойлойм. Эгер туризмди бир аз болсо да күчөтө алсак, көрүп жүрөбүз, башка көптөгөн мамлекеттерди биз аябай бая популярдуу көрүп, эңсеген мамлекеттерибизди биз көзүбүз менен көргөн эмеспиз эч кимибиз. Бирок фильмдер менен көрөбүз да. Бирок ушул мамлекеттерге тартылуубуз күчтүү. Мисалы түштүк Кореяны алсак болот, Американы алсак болот, чынбы? Жаштарда айрыкча аябай ошол жака. Себеби биз аларды сериалдар аркылуу, фильмдер аркылуу көрүп, ал жерлердин козугун, элдердин маданиятын, кухнясын, ашканасын. Себеби ар бир сериалдарда макташат да, кимчи мондай тамакты жегибиз келет да. Ошондон улам бизде жаштарда умтулуп көбөйүп, биз бул дегени, демек ал жактагы мамлекеттердин туризмин күчөшүнө түз салым кошуп атат кино индустриясы. Бизде дагы ал нерсе сөзсүз болуш керек. Анткени биздин мен ишеним менен айта алам, 100% биздин жерибиз, Кыргызстаныбыздын көркү ал мамлекеттерден ашса-ашат, эч кандай аны бардыгы көрүш керек. Да, көрсөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Ошон үчүн эң биринчи кыргыз жеринин ажарын көрсөтөм. Кыргыз жеринин кооздугу бар, кыргыз жеринин сулуулугу бар. Мен кыргыз жеринин ажарын көрсөтөйүн дегем. Анан кыргыз кыздарынын, кыргыз жигиттеринин ажарын көрсөтүш керек. Бул сүйүү сезиминин ажарын, ата-эненин өз перзентине болгон мээриминин ажарын, достук мамиленин ажарын, бир туугандык сезимдин ажарын, бардык ажарлуу нерселерди элдин пейлинин ажарын. Элдин дагы пейлин азыр түрлөрү бар бүгүнкү күндө. Именно ошол ажарлуу көрүнүштөрдүн бардыгын бир картинада чогултуп көрсөтөйүн деген максатым болчу. Ошол нерсени сценарийни алып, ал сценарий 60-70 жылдарда жазылган болуш керек, Мырза Гапаровдун ал чыгармасы. Ал убактагы нерсе бүгүнкү күнгө туура келбейт, бир аз болсо да бир аз таар немеде болуп калат. Бүгүнкү кинонун талабы аябай жогорулуп кетпеди. Сценарийни өзгөртүп жазып, ошол максатка жеткенден кийин сценарий толукталды. Анын атын Ажар деген аттан башка ат коюу дерлик мүмкүн болбой калды. Ойлон, акыры кыйналып отуруп Ажар деген атты тандап алдым. Көптөгөн маанини камтыйт экен, эң негизгиси. Азаматсыздар, буюрса жакшы кинолордон болсун, бир коюлуп бүткөндөн кийин дагы да жыл бою коюла берсин. Эң негизгиси режиссерлорго көп кармалсын. Аябай маанилүү. Бир айга жетпей эле өзүнөн сактасын деп коеюнчу, баягы азыркы рынокто сөз менен айтканда. Келпириңизге рахмат. Бул чыгармаңыз сизге көптөгөн атак даңктарды дагы болсо ушундай жакшы таланттарды элге чыгарган, ушундай жакшы кинолордон болсун, өмүрү узун болсун, кесиптешим айткандай. Анан кийин дагы бир жолу тактап коюп, бүгүндөн баштап саат канчаларда, кайсы жактардан көрсөк болот? Бүгүн саат 4-тө Кызыл жолокчодон өтүү менен Манас кинотеатрында башталат. Премьерасы бүгүн саат 4, 16:00. Бүгүн күн айтпай коелу, өзү бүгүн дагы сеанстар бар, ага чейин 12-де, 10-до, эртеңден баштап бирок толугу менен бардык кинотеатрларда дээрлик көрсөтүлөт. Интернеттен эле Cinema Ticket KG десек чыгат, бардык сеанстар. Рахмат силерге дагы, ийгилик ишиңерге. Ар дайым оолоп, элдин сүймөнчүгүнө айланган
берүүлөрдөн болуп жүрө берсин. Айтканыңыз келсин, келип турыңуз. Рахмат.